Жылдар өтүп, өндүрүштүк тармактар өнүккөн сайын шаар куруу жана архитектуралык заманбап дизайн менен салынган имараттар да катары менен курулуп келет. Ондогон, жүздөгөн кабаттуу көз жоосун алган кооз имараттар, соода борборлору жана башка турак жайлар курулганга чейин атайын пландалып кагаз бетине түшүрүлөт. Албетте, мындай жоопкерчиликтүү кызматты архитектор кесибин аркалагандар аткарышат. Бирок имаратты пайдубалынан тарта чатырына чейин ар бир детальдарынан бери пландап чыгуу бир топ убакытты алат. Мына ушундай ардактуу өнөрдүн ээси Нурбек Байетов учурда 53 жашта. Өспүрүм курак дагы сүрөтчүлүккө болгон ышкысы кең масштабтуу архитектор кесибине жетелеген. Азырда Ош шаарындагы мыкты архитекторлордун сапбашында. Эми баягы кандай кыйынчылыктар болду деп атпайбы? Архитектурадагы бул кыйынчылык бул күндө изденүү, талыкпай эмгектенүү, жаңы нерселерди үйрөнүү, чет өлкөлүк архитектурларды үйрөнүү, башка архитекторлордун кыйын баягы алдыңкы архитекторлордун иштерин үйрөнүү ушул негизги себеп болуп эсептелет да. Эгерде биз ушуларды кылбай койсок, күндө проект сызбай койсок, кандайдыр бир ишти таштап коюп башка бир администраттын иштерге кетип калсак же бир анда ал кыйынчылык болуп эсептелет. Кайта архитектор боло албай каласың. Мыкты архитектор аталган Нурбек мырза буга чейин Ош шаарынын башка архитектору жана башка курулуш тармагындагы бир катар кызматтарды аркалап келген. Кийинчерээк өзүнүн жеке архитектуралык ишканасын ачып, жаш кадрлардан куралган командасы менен Ош шаарындагы көрүнүктүү көп кабаттуу имараттардын долбоорлорун иштеп келүүдө. Жалпысынан компанияда 10 ашык адам иштейт. Аккан арыктан суу агат демекчи, каарманыбыздын эки уулу атасынын жолун жолдоп, архитектор кесибин тандашкан. Алардын айтымында азыр мурункудай имараттын чакан имаратын жасап олтурбай эле жумуштун баарын компьютер аркылуу аткарышат. Эми биз бул деген эми көп учурда старший поколение архитектур менен младший поколение архитектур бул көп спор болуп атат да. Силер азыр макет жасабайсыңар, андай кылайсың. Да, макетти бул өзүн жасаш керек, но азыркы учурда бизге визуализация программаларынын көп түрү келип калган. Ошол эле например, архикатта жасалып туруп, кийин атланчисти жасайт, скетчап, арт 3D макс бар, фотошоптор алып. Эми мындай түрү көп. Ошондо жасалып чыгып, бул жерде биз детально үстүдөн астына птич полеттон биз полностью 3D'син көрсөтөбүз. Бул деген заказчикке биз кандай үйү, кай участкасында кандай турат экен полностью изолированный кылып туруп, строительство боло элегине чейин биз көрсөткөнгө даярбыз да. Албетте, азыркы технологиялык жетишкендиктер архитекторлордун ишин жеңилдетип, укмуш кооз имараттардын курулушуна шарт түзүүдө. Анында компьютер менен иштегенде жумуш колдо макет жасоого салыштырмалуу тез бүтөт. Архитектуралык фирмада бир эле бул кесиптин эмес энергетиктер, сантехник, смета түзүүчүлөр да кызмат кылышат. Анткени имараттын электр жана суу түтүктөрүнүн жабдылышына чейин так эсептелип көрсөтүлүшү керек. Нурбек мырзанын фирмасы буга чейин Ош шаарындагы курулуштардын ичинен Ош мунарасы көп кабаттуу үйүн, Манас Ата, Анар кичи райондорунда ондогон имараттардын долбоорлорун даярдашкан. Мыкты архитекторлордун шаар куруудагы ак эмгектери бааланып, бир нече шаардык жана республикалык даражадагы наамдар ыйгарылган. Бекназар Абдыкасымов, Равил Дөлөтәлиев, Таң Нуру программасы үчүн.